Жалпыңыздарды эл аралык аялдар күнү менен жана Нооруз майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Өтүп кеткен болсо дагы, энелер майрамы 8-мартты майрамдап өтүп кетсе дагы, келип аткан Ноорузга ушу Искендер балабыз ушу майрамдык кылып берип атыптыр. Рахмат, турпагасы алтын болсун, алтын башы аман болсун. Элге, журтка жакшы иш кылып атат бизге. Рахмат. Жогорку кеңештерге депутат болсун, эли журтубуз тынч болсун, токчулук, молчулук болсун, жакшы күндөр болсун, баары жакшылыкты баары жаай берсин, жамандыктан алыс болуп, элге, журтка жакшы кызмат кылсын, ден соолукта болсун, бактылуу болсун, тактылуу болсун, баары жакшылыктарды баары ушул балага болсун. Бүгүн ушу биздин шаардык депутатыбыз Искендер уулубуз энелерге 8-мартка арнап, келе жаткан Нооруз майрамына арнап чай берип атат. Аллахым, ушул жигитибизге рахмат, ыраазылыгыбызды айтабыз. Эненин таманында, беш эненин таманында дегендей, мына баарыбыз энелер отурабыз, башыбызды бириктирип отурат, жакшы сый көрүп отурабыз, батабызды берип атабыз, жакшы нерселерди тилеп атабыз. Ушул баланы жогору жактан көргүбүз келет, элдин маселесин, биздин проблемаларыбызды чечкен баягы ак жүрөк, чынчыл жигиттерден ишенип баарыбыз койгонбуз, жүрөгүбүз менен бул балага ишенип, ишенич билдирип, Кудайга шүгүр, актап эле келип атат. Традицияны бизден улуу агаларыбыздан көрүп, үлгү алып, ошону быйыл алгачкы ирет баштап атам. Анан традиция катары мындан ары ар жыл сайын улап кетейин деген ниетим бар. Буюрса, ден соолукта болсок, жыл сайын өткөрүп турабыз. Бул алгачкысы. Негизинен ушул кандай иш баштасаң, ошо бата ал дейт. Анан ушул батаны да биз энелерден, апалардан алалы деп тура көрдүк.